Могул машинага растаможка 1400 доллар чыгат. Бүгүн экономичный варианттарды тартып атабыз, бюджетный вариант. Мындайча айтканда, дыйкандар үчүн машина тартып атабыз. Себеби көпчүлүгү машина сурайт, пикап жана кымбатыраак машиналарда бюджетный вариант киргизбей калыппыз. Ошол себептен дыйкандар үчүн көрүңүздөр, 8,5-9,5 миң долларга чейин тура турган Chevrolet Malibu, 2020-жылкы, 1.5 турбиновый мотор, машина полный комплектация экен. Ушул жерлерине Carfax. Алдына усилитель плюс бампер комплект алат экенбиз. Бул дубликаты бар, арзан турат, акелер. Тем более аппак түстө экен. Келе берсең, досум. Мынакей, стартовый цена 2000 доллар менен чыгып атат. Ойноп көрүш керек, балки 3,5га берип калат, балки 4,5га берип калат. По факту ойноп беребиз, акелер. Аппак түстө, арка тарабынан эч кандай вложение жок. Кел. Электроплавающий сиденье, кездеме салон экен, панорамный люк, голосовое управление, круиз контроль, подогрев передних сидений да бар экен. Могу ички салонуна 200 доллар койсоңуздар, ичин полный кожа кылып беребиз. Кимге ушулуна кызык болсо, байланышыңыздар. 8,5 миң доллардан 9,5 миң долларга чейин под ключ түшө турган Chevrolet Malibu, тем более апапак түстө экен.